Кыздарда дат кайым, жагымдуу ак кайым. Алайдын ханышасы Курман Жандатка энебизди кумир тутуп, командабыздын атын «Дат кайым» деп койдук. Назарыңыздарда «Дат кайым», жагымдуу ак кайым. Ындашуу, ынтымак бөксөрбөсүн, көбөйсүн жарык жүздөр жадыраган. Мени бир колдогула, кыздарды эмес, өзүңөрдү оңдогула. Күлкү баатыр болуп кереги жок, күлгө зомбулуктан коргогула. Кыз адам адамдай сыйлагыла, кыз адам кыялын кыйбагыла. Кыз адам өз ою, өз эрки бар, кыздарды кырпыйдон тыйбагыла. Берип коябыз оюнча. Кыздарды акуудай элестетип, акуунун сүйлөп дельфин. Кыздардын укугун коргоо күнү күзгө туш келгендиктен, мөмө жемиштердин баардыгы ушуп, мына мол түшүмдүү дасторкон жасалган. Каныкейдей болуп дайым сарамжал, Курманжандай журт башында тургула. Жаңы заман тосун бийик көтөрүп, жакшы доордо жаңы заман курула деп, баарыңыздарды бүгүнкү 11-октябрь, кыздардын эл аралык күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кыздардын ички дүйнөсүн, кыздардын талантын чагылдырган, ар кандай сүт жөрдөмдөрдү чагылдырган ушундай сыйлыктар берип турса, менимче, кыздарыбыздан дагы көп көп жакшы районго, областка, журтка таанымал кыздар чыгып да. Бул жерде бизге демөөрчү болуп келип отурушат айылдын акжол айылынын ийгиликтүү айымдары Гүлсина баштарга, Назгүл жеңе, Роза, Курманжан аттуу эжекелерге. 11-октябрь кыздардын эл аралык күнү экен. Баардыгыңарды бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Келечекте биз сыймыктанган кыздардан болгула, болушуңарга тилектешмин. Ар дайым ийгиликтер жаратып жүргүлө. Биздин кыздарга аялдык, аял затынын бактын каалаймын. Ушул энелериңердин, эжекелериңердин жолун жолдоп, жакшы үй бүлө куруп, үй бүлөнү жакшы улантып келишиңерди каалайм. Кыйылбасын кыздын бийик кыялы.